саламатсыздарбы бүгінгі сауағыз. телефондон ВПС офис арқылу презентацияны көрсөтіп ошол презентацияға үн қошып, сабак даярдасак болот ал үчүн бізге ВПС офис приложениясы керек ушул приложения андан кейін бізге дагы ошол телефондун экранын видеого тарта турган x рекордер деген приложение кер... керек ушул x рекордер деген приложение менен телефондун экранын видеого тартып алсак болот бандикам сыяктуу эле биз азыр wps офиске киребиз дагы презентациябызды ачабыз vps офиске киргенибизде ушундай реклама чыгышы мүмкүн бул рекламаны бул жерде X дегенди басып туруп жаап койсок болот ушундай болып ачылды мына бул жерде процент бешинчи класс деген ә, презентация бар ушуну ачып туруп ә, слайд кылып көрсөтүп ага үн кошуп видео сабак даярдасак болот ушул презентацияны ачабыз ачканыбызда ушундай болу ачылат Бардық барақтары көрім тұрады. Бұл презентацияны слайд шоу қатары көрсөтіп, үн қошып, видео сабак даярдап алсақ болот ал үшін төмін жақта инструменті деген бар Ушыл инструменті дегенді бассақ. мындай реклама чыга тұрған болсы. отсутствуещй шифт деп басып коебуз Бұл жерде первая страница деген бар Ушыл первая страница дегенді бассақ бизден презентация слайд шоу катарында көрсөтүлө баштайт ушуну басабыз басканыбызда ушундай болуп жүктөлөт бул жерден колубуз ә, менен экранды сүріп, кийинки слайдтарға жылдырсақ болот ал үчүн телефонның экранын сол тарапқа сүрөбүз сүрсөк мына кийинки бетке өтө берет бул бетти оқушыларға айтып болғаннан кейін, дағы сол тарапқа сүрсөк улам кейінгі әрекеттер биринин артынан бірі чыга ұшындай болып. Ұна. Компьютерді мына компьютерде аткаргандай эле телефондон слайд көрсетіп, видеоға тартып видео сабак даярдап алсак егер де артқа қайта турган болса анда телефондың экранын оң тарапқа сүрсөк артка кайтат сол тарапка сүрсөк кийинки аракеттерге улам өтө берет ушундай болуп биз телефондон дагы ушундай кылып өзүбүз -өз видео сабактарды даярдасак болот эгерде телефондун экранына колубузду тийгизип койсок ушундай менюлар чыгат бул слайд шоудан чыга турган болсок бул жерде ушул белгі бар ушул белгини бассак слайд шоудан чыгабыз баштапкы абалына келді, бул жерде баардык барақтар көрүнүп тулат биз ә, видео сабак даярдаганыбызда жанагындай аракет менен ушул жердеги инструмент менен инструменты дегенди тандап слайд шоу кылып көрсөтүп видеого тартканыбыз жакшы болот